Мен ошо угуштун боюнча ошо төрөлгөндөн кийин колунан түшүрүп алган деген иштерди уккам. Анан бели баягы 2 айлык баягы айле кезинде ошо бели чыйып кеткен, анан белине ито салынып калган, же болбосо баягы боюнда барда какой-то бир баягы грыжа сыяктуучу ошондой болуп, анан баягы өсө турган сөөк ошол жерде кысылып калган деп угам. Анан ошентип уккам. Анан бирок ата-энем, бир туугандарым, биздин полный баардык туугандар мындай здоровый да, баардыгы узун бойлуу, баардыгы. Анан мен да ошо балким бир себеп болуп калган окшойт. Жакындарыңызга, бир туугандарыңызга таанышыңыз жокпу? Жок, андай таанычым жок. Шүгүр мынандай азыркы учурда менин башымда ушундай күн болуп атат. Кайра мени карашып, бир туугандарым алмак-салмак карашып, туугандарым карашып, апам өзү карап, баардыгы жакшы. Анда азыр коляскада болуп калганга баягындай кайра мени андай кылбай, чөктүрбөй, жакшы карап, колдоп, коштоп баардыгы ошол жерде. Досторуңуз, жакындарыңыз, үй бүлө досторуңуз баары эле үй бүлө куруп калды окшойт, э? Ооба, классташ досторум, жора досторум баардыгы эле үй бүлөлүү болуп калышты. Өзүңүз келинчегиңизди кандай элестетесиз? Ошо ыймандуу, ушул турушумду түшүнгөн, мындай ата-энени сыйлаган, ошо главный мындай эки дүйнө бактылуулугум эме кылсак, ошо азыр учурда бойдокмун, бирок кыз издөө маалында. Бирок досторуңуздун жакшылыгына, тойлоруна катышып эле жүрөсүз. Досторум, классташтарым, жора досторум, классташтарым айрыкча тойлордон калтырбайт. Чакырып алып келишет, кайра алып барышат, тойлорго алып барышат. ЗАГСка чыгып алат. Койгула достор, мен кече эле барайын ресторанга. Кой, жүрчү сен биз менен үйдө жат, эмне кылат мен деп кийиндирип ЗАГСка алып чыгышат. Ошо досторум жакшы. Баары жакшы карап, мындай өзүм мындай азыркы турушта кабар алышып, келип, мындай эме кылып турат, колдоп турушат. Жүрөгүңүздө өксүк жокпу? Жүрөгүмдө кандай арманбы? Арман баардык эле адамда болуш керек. Арман болуш керек. Мен мындай ойлойм да. Балким кичине болбой мындай чоң эле өсүп калсам кандай инсан болсом болот экен депчи. Балким бир спорт тармагынан же болбосо бир кайсы бир кесиптин мындай эмесинен чыксам керек деп ойлойт элем да. Мен өзү волейболго кызыгам да. Досторум волейболист да. Волейбол ойногон жерден калбайм. Алып алышат. Мен барам деп аларга чалып алып алгыла дейм. Анан мен волейболист болсом керек же мындай спортсмен болсом керек да, мындай мушташ жагынан. Бирок кыялдарды орундатып спортко барып көрдүңүзбү? Ооба. Мен басып жүргөндө шаарда студент маалында залга барып, стадиондо чуркап, эме өзүм мындай жакшы эле эме кылат элем. Бирок демек топко жакын экенсиз. Ооба, ошо топко мындай кызыгуум жакшы да, волейболгочу. Анын да бар өзүнчө кумары болот да волейбол. Жакшы. Кыялдарыңыз барбы? Кыялдарым бар. Кыялдар ошо эсен аман басып кетүү. Ошо Аллах Таала берген сыноону жеңип кетүү.
ошол сыноого сабыр менен, эң керектүүсү сабыр менен баардык нерсени жеңип ошо эсен аман басып алсам бутума. Анан ата энеми, апамы бир жакшы келинчекти колун узартып дегендей. Мисалы 75ге чыкты да апам. Мен 27ге чыгып атам. Ошондо 27 жылдан бери 75ке чыккан апам азыр ушуга чейин карайт да. Бир кыялым ошол. Апам көз тирүүсүндө келинчекти кылып келининен чай ичирип, колун узартып, ошол кыялым. Кайсыл неме айда операция болдуңуз? Мен 2023-жылы Кыргыз-Түрк клиникасына Түркиядан врачтар келип калды. Омуртка боюнча анан бардым, консультация алсам. Өзүм эми бир жака ооп, кыйшайып баспай калдым да. Бир 5 метр баскандан кийин путтум кармап кой беришет эле да. Анан барсам сөөгүң менде мындай бүкүр сыяктуу мындай белден омурткада бар эле да, өсүп чоңоюп ошол жүлүндү кысып коюптур, нервти кысып, анан сөөктүн учу карайып калыптыр да. Анан операция кылыш керек деди. Анан мен өзү чыгармачылык чөйрөдө жүргөнгө Ош Азем борбору бар да, Ош шаарындачы. Ошол чөйрөдөмүн. Анан айттым ушундай эми финансы жактан агалар жардам бериңиздер эже эле деп. Анан өздөрү баягы демилгени колго алып, кайрымдуулук уюштуруп, концерт уюштуруп беришти стадионго. Ар бир Инстаграм, баракча, сайттарга бардыгына киргизди. Ошондой эле өзүбүздүн айылдан, жалпы эле кыргыз элибизден, Кыргызстаныбыз баары эле кош колдоп, сбор бат эле чогултуп беришти. Анан операцияга бардым, Түркияга операцияга барып келдим. Канча 6-7 саат операция болдум. Андан кийин эле эми басып кетесиң деди. Анан жыл өтүп атат, ай өтүп атат, жыйынтык жок. Өзүм деле аракет кылып атам, болбойт да. Ошо ойдон ушул жакта эле анан былтыр мына 2025 быйыл эле 2025 24 экен. 2024 Москвага барып келдим кышта. Анан ал жакта февраль айлары, март айлары операция болдум. Москвада дагы. Ошентип 2 жолу башыман операция өткөрдүм омурткадан. Аллах таалам ушундай кадырлуу зат экен, ошо 2 жолу операцияга да мындай эсен аман кирип чыктым да. Бирок азыр кичине жыйынтык бар, Азыр кичине жыйынтык бар. Мен буттарым мындай кыймылдап, кыймылдабайт эле да. Мынан азыр мен таяп калды окшойт, кыймылдап жакшы. Ошо тизе эле кармап атат, анан мына ашык-машык бут мындай болбой атат да. Атак мындай кыймылым, жөрмөлөп эмелерим жакшы. Мамлекет тарабынан дагы жакшы көмөк көрсөтүлөт адилет. Жакында эле биздин генералыбыз Камчыбек Ташиевич үйдө салып берген, угуп калдык биз интернет баракчаларынан. Ооба. Ошол мамлекетибиз тараптан дагы жакшы жардамдар болуп атат. Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич өзүнүн демилгеси менен, өзүнүн жанынан ошо ага өргө салып берди. Буга чейин үйүбүз, жерибиз жок эле. Анан өзүбүздүн айылда Султан деген агабыз бар. Ошол кишиге айтып, ушундай ошо Камчыбек Кыдыршаевич жолуктуруп коюңчу. Ушундай эми ал киши билет да, мен айылда бир өскөнбүз. Үйүм жок, жерим жок экен. Анан айттым, ал дагы жок дебей жолуктуруп, ошо Камчыбек Кыдыршаевичке айтып, өзү чуркап, ошо
Камчы Кыдыршаевдин салымы менен үйлүү болуп отурабыз, кубанычыбыз койнубузга батпай. Ошо баардык условияда салып берди. Үйдүн ичи полный, бизден бир дагы эме каражат кетпеди, өздөрү каржылап бүтүрүп берди. Азыр жүрүңүздөр үйгө келип көрүп чыкпайсыздарбы эле үйдү. Ошол Кудай кааласа ошо баары бүттү. Ошо бул жака навес баягы очокко 3 очоктун местасы. Кудай кааласа эми ден соолугубуз эсен болсо, бияка 3 очок салып, Кудай кааласа Тойлорду өткөрүп, 3 очоктун местасы бар, навес салып. келинчегин колунан ысык тамак жебей ушул жерде. Жакшы. Бул жак болсо эме печка. Печка бул жак. Жылуулук кирген үйгө. Жылуулук кирген. Жылуулук кирген, баардык условиядан салып берген бул. Ушул жерден үйгө уланып кетет дейсизби? Ушул жерден анан мага баягы коляскада болгонго ыңгайлуу болуш үчүн. Атайын бул жерде ыңгайлаштыр. Коляска жүрө турган кылып. Кириңиздер. Кириңиз. Ушундай эме кылып берген, салып берген. Коляскага дагы чыкканга Ыңгайлуу болсун деп, кириңиздер. Жакшы. Бисмилля деп кирели. 4 бөлмөлүү окшойт, 4 бөлмөлүү. Бул залыбыз, анан Бул жакпы? бул детский комната. Бул жак болсо коноктор бөлмөсү. Тойлордо бар, көп меймандар келет го. Бул жак ошол жак. Чоң комната, коноктордун бөлмөсү. Бул жак кухня. Бул жак болсо кухнябыз. Ашкана, Ашкана. Жакшы. Ашканада бүт бар шарты бар, Бардык шарты бар. Мындай тусуноо да. Алла салам эме өзү жар болуп бир кайсы бир күнү басып кетем. Бирок ойлор коляскада отурган жаман экен, чынындачы. Ойлондурат. Көп нерседен артка каласың. Дос жарларың бир жака кетип атса чаласың. Анан эме басып жүрүп эле ушундай мына кийине 5 метр буге басканда эле андай баса албай калам. Мен башта басып жүрүп эч жерден калбайт элем. Азыр эми калып калган учурлар болот да көп эле.